Буга чейинки видео отчетторду карасак, баары комментарийга Олокон турак жайы боюнча видео отчет чыгаргыла, кайсыл жерге келип калды деген комментарийларды аябай көп калтырышыптыр. Мынакей, достор, атайын сиздердин суроо талабыңыздар боюнча Олокон турак жайына келдик. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, курулуш аябай кызуу жүрүүдө, терезелер дагы коюлуп атат бул жакта. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Олокон турак жайы жалпы 15 кабаттан турган, 41 ушундай блоктор түшөт, ар бири бирден блок деп эсептелинет. Өзүнүн территориясында жеке бала бакчасы, мектеби, баары ичинде каралган. 2027-жылы буюрса ремонту менен тапшырылат. Азыр ичинен дагы кирип, кенен видео обзор кылабыз буюрса. Олокон турак жайынан батир алган кадрлар болсо, бул видеого лайктан басып, комментарий жазып, алган кадрларга кошуналарыңыздарга бөлүшүп койсоңуздар болот. Мынакей, достор, ушундай абалда келип калган бүгүнкү күндө.